Эң алгачкы арзан смартфондорду чыгарган компания эми арзан дрондорду чыгарууда. Кытайлык Xiaomi компаниясы рыноктагы чоң атаандашы болгон DJI компаниясы өндүргөндөн бир кыйла арзан дрондорду өндүрө баштады. Mi аттуу дрон бийиктикте туруктуу камераны көтөрүп, 1,5 сааттай учуп жүрө алат. Бул дрон камерасы менен бирге болгону $381 турат. Роботтор жашообузга үстөмдүк кылып, кызматыбызды тартып алууда деп кабатырлангандын ордуна эми өзүңүз жазап, чер жазсаңыз болот. Zero U компаниясы кагаз жана жөнөкөй материалдардан роботторду жасай алган атайын оюн комплектисин жасап чыгарышты. Мында сиз болгону чыгармачыл болушуңуз зарыл. Бул 8 жаштан 18 жаш курактагыларга багытталганы менен буга чоңдор да кызыгышууда. Twitter'de сын же сөгүү калам деп коркпой өз оюн ачык билдирүүгө болобу? Бул мүмкүн эмес дегендер бар. Компания интернетте тролл деп таанылган жалган ат менен элдерди сындап, сөккөн кишилерге бөгөт коюуга басым жасап жатат. Башкача айтканда, ал троллдорду тосуп салууга мүмкүн болот. Бул 300 миллион Twitter колдонуучулары үчүн жакшы жаңылык.